машиналар жайнайт го. Акча табар машина, пул табар машина. Онда диагностика кылмайынча айтыш кыйын. Негизи топление система жактан болушу мүмкүн, жакында эле газ орнотконбуз дейт, анан ошо лямбда зондадан болушу мүмкүн. Таралар кыйыл эле өрүүн башкача. Мындай айтканда өрүүн башка, өрүүн. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Нуркей YouTube каналынын катталуучулары, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бул чыгарылышыбыз буюрса автоподбор болмокчу. Буюрса биздин көрүүчүлөрдүн арасынан Кыргызстандан, Бишкек шаарынан заказ түшкөн. Toyota Estima 2.4 объемдо 2000ден 2003-2004 жылга чейинки автоунаалар. Через 300 метров поверните направо, а затем поверните налево. Так, азыр Алато 2дебиз, новостройка Алато 2. Ушул жерден объявлениядан көрүп келдим. Буюрса видеонун жүрүшүндө сиздерге по факту машина боюнча жакшылап көрсөтүп, канчага сүйлөшөбүз, анын баарын алдыңкы мүнөттөрдө көрө аласыздар. Каналга катталып, бир-бирсиңер лайктан коюп, эгерде бизге кызмат болсо, байланышка чыга берсеңиздер. Поверните направо, а затем Поверните направо. Поверните налево. До конца маршрута 100 метров. Ошол эстиме окшойт. Казайынга жалабыз. Бараким. Так, машина алганда эмнелерине көңүл буруш керек. Так, состояниясын бир сыйра бир катар байкайбыз сиздер менен чогуу. Вы приехали. Ассаламу алейкум. Денсаулык жакшы болбой экен. Иштериңиз жакшы. Кузовда. Машина. Ошо жа сүрөттө көрүнбөйт экен да. Сарып коюш керек, монсу бар байкем. Шунун сарып жатат. Салып коюш керек экен. Бирок бүйөт азыр мындай вит келет эми. Видео алганда. Сүрөттө көрүнбөйт экен да. Так, бир. Канча жылдан бери айдап атам дедиңиз? Байкем айдаган 16 жылдан бери. 16 жылдан бери. Так, кузов боюнча. Таксиде жүргөн ба? Бөлгө жайында каттачы. Ошо. Бул боюнда трещина бар экен.
ошо ручка иштебей калды. Ya bu işte yorulgan var. İçinden atla kat ya. Taksi. Altatası da? Ha, Altatası var. yok. Elektrik koşu, eşik, kirek, bir lük iştebey kaldı. Bir logum neyle? Eki lük da, lük. Ha, lük bu. Ha. Art iştebey kaldı zaten. Химческий кылыш керек экен, а? Şu kadar. Так. От алдырсаңыз паке. Капотunu da tartıp koysun. Алдынан кішіне удар болған екен, а? Şu sizlerge çeyim bolğon okşayt eкен кичине. Может, Японияда олгон бу. Эми да. Hazır жасалчу nelери бар? Кадой жакшы. Üstü taza da. Aslında emet kalaldı, plastik kalaldı. Uluyorum ayaktan hiç. Uluyorum, polni krup krup kalsa başlıyor ama. Gazı böyle yakında da koyulgan abi. İşte kısa Kore'den zakaz veriyor. Kore'den ne maçta zakaz verdiniz? Kasya mı aldı? Aldı уже. Ama. Жақсы. Bayken buzda. Buzda olsan indi ortalığında. Yakta kurbaydı. Kapottu жапсаң, айдап көрөбүз азыр. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Так, чек. Прям на дом какой-то. Так, электричество эшиктериңизден ана. Так. Монеталар жайнайт го. Акча товар машина, пул товар машина. Коробканы качан котордуңуздар? Kışında. Kışında. Коробка рейка көмір қотырылған. Күскүлөр дагы алмашкан ба? Ошолар алмашып кетти. Ошо китайский коюп коюптур да. Ошо отурган монтор эттеген. Ошо кыймылдай берет экен. Түшпөйт. Сырылдап жүрүптүр ошондо карачка. Бирок ходовой жакшы эле экен. Жаманга кирбейт анткы. Ходовойдо жасалганда азыр уже мелочтор пайда боло баштады. Урбайт да мына катуу. Ходовой жакшы экен.
Hoppa. Hoppa. Что-то обороты. Оборот көрөктөй болот. Так, кичине газ берсеңиз, 3000 оборотко чейин газ берсеңиз. Жакшы эле майчып калып түтөп атат мынакей. Хорошо, байка. Ойлонуп көрөйлү. Бул жарым литрден көп ичет го дейм расход. Жакшылап түтөп калыптыр. Жарым деди дем айтышы. Бул жарым литрден көбүрөөк эле ичет. Бирок кузов таза экен, целый экен. Тазармышсың? Жок, мен бирөөгө карап аттым эле. Карап берчи дегенден. Видеону полный жөнөтөм да. Как анайс. Алып катарлар ошо баягы 5 күн бербей болмошу. Канча беришкен эле? 6,5 күн байкот. 5 күн тура келип калды. Мөлөктөр да бар. Ичине мотору жакшы болгондо дагы карап көрмөкпүз. Дөңгөлөк зимний дөңгөлөктөрү. Маларды деле жакында да койсуңар. Хорошо, байка, чалышабыз, номер бар. Баптыр, аха. Машинаны көрүп кайттым. Так, машина боюнча комментарий берип коеюн. 570 миңге берем деп ошентип сүйлөшкөн элек телефондон. Бирок мен бир аз ойлонуп калдым. Себеби машинанын абалы боюнча, акыбалы боюнча машинеде где-то 130 миң, 150 миң вложениясы бар. Так, биринчиден мотор түтүп атат, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Моторун жасатыш керек, же болбосо башка привозной коюш керек. Мотор эле өзү бир 50 миңдин үстү, 50 миң тире 70 миң эгер жасатам десеңиздер, жакшылап. Так, андан сырткары кузов боюнча эки арткы крылосу, анан юбка жагын жасаш керек, алдыңкы бамперин покраска кылыш керек, и бир 4 деталь краска кылыш керек, и полностью машинаны полировка кылыш керек. Так, 4 деталиң эле $400. 30 миң деп коелу, 35 миң полировкасы менен. 35 миң. Бер жагы эле уже 100 миңден ашып атат. Плюс электрика жагы. Электрика жагы өзүңүздөр көрдүңүздөр, боковой эшик, и люк жагы каратып көрүш керек анча-мынча. Чеги күйүп калган. Лямда зонда дейт, эми аны диагностика кылмайынча айтыш кыйын. Негизи топливный система жактан болушу мүмкүн, жакында эле газ орнотконбуз дейт, анан ошо лямда зондадан болушу мүмкүн. Буга где-то 10 миң. Электричество менен лямда зонда общий где-то бир 20 миң. 120-130 миң болуп атат. И плюс химчистка. Полностью 5 миң-7 миң полностью химчистка кылыш керек. Ошондо бир 140 миң плюс-минус расходу бар экен. Карап көрөбүз, ойлонуштуруп көрөбүз. Азыр дагы бир-эки варианттар бар. Сураштырабыз. Объявлениядан карайбыз. Таза, жакшы, мындай желательно такси болбогон Toyota Estima алып бергенге аракет кылабыз. Бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Каналга подписаться болуп, коңгурочону басып коюңуздар. Алдыда автоподбордун буюрса продолжениясы болот. Сөзсүз түрдө кандай машина алабыз, состояниясы кандай, салыштырып көрөбүз. Жам-жан нюанстар болот. Эми японский машиналар кирбей калган, өзүңүздөр билесиздер. Ошондой болсо деле мындай тазалары чыгат болуш керек. Бирок Япошкадан өтөрү жок негизи. Азыр корейс, китайстай мактап
япошка айдаш керек. Негизи япошканан өтөрү жок, качество жагынан. Но деген жери бар. Эскилиги жетип калды. Бул эң негизги проблемасы. Эскилиги болгону, эскилиги жетип калды. Так, азыркы кирип аткан жаңы автоунаалардай бул япошка, японецтерге дагы разрешение берип койсо, азыркы кирип аткан корейс, китайс, бул китайстеги жылдагылар, япошкалар, алар кыйыл эле. Өрүүн башкача. Мындай айтканда, өрүүн башка, өрүүн. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Япошка эст япошка. Ушундай айтылган. Бизден алыстабай, кийинки продолжениясын сөз көрүңүздөр. Мен аты-жөнүм Нурмбет Махаматалиев. Бизге кызмат болсо, автоподбор кызматынан пайдаланыңыздар. Сиздерге дагы Бишкек шаарынан, Кыргызстандан жакшы, сиздер каалаган, сиздер сүйүп айдаган таза автоунааны алып бергенге аракет кылабыз. Ийгилик барыңыздарга.